Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Азыркы учурда берекелүү Иркутский шаарынын жашоочусу, дүйнөдөгү аталардын эң жакшысы болгон Ашим атакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 62 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Кубанычым сизсиз, билемин, ата, кубаты чексиз тирегим, ата. Ак эмгек актап берейин деп мен артында анын жүрөмүн, ата. Бакытка балкып жүрүңүз, ата, бакубат өмүр сүрүңүз, ата. Кут болсун келген кубантып бизди бүгүнкү өздүк күнүңүз, ата. Төрүбүздөгү шам болуңуз, ата, кубантаар биздин шаң болуң, ата. Ден соолук берсин Жараткан сизге, бактыма менин бар болуң, ата. Атаке, апам менен ар дайым бар болуңуздар, аман болуңуздар, көп жашаңыздар. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп жалпы жакындарыңыз, алардын арасынан өзгөчө Элита кызыңыз сизди кубанычтуу куттуктайт. Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы.